саясатчылар бийлик окуялар тагдырлар салам радиосында, ачык микрофонды, байланыш күтөбүз саламатсыздарбы урматтуу радио окуучулар жана биздин ютуб каналыбыздын көрүүчүсү эфирде ачык микрофон түз берүүсү аны мен чолпон бердикулова алып барам алдыда биз окуучулардын тазалыгы көзөмөлдөбү деген теманын тегерегинде сөз кылабыз студиябызда бүгүн конокто баткен шаарындагы орто мектептердин соц педагогтору жылдызкан апызалик кызы гүлбара эргешова жана айке орозовалар саламатсыздарбы студиябызга кош келипсиздер негизи ушул мектеп окуучуларынын өздүк тазалыгы жугуштуу оорулардын алдын алуудагы балдардын маалымдугу тууралуу сөз кылалы деп турабыз бүгүн балдар алардын өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч келтирген ооруларга көбүрөөк кабылышат экен анын ичинде ошол ич өткөк жана дем алуу органдарынын инфекциялары митек курт деген кеңири тараган оорулар ошол өздүк гигиенаны сактабагандыктан келип чыгат экен да бул оорулар ошол жугуштуу оорулардын башаты албетте өздүк гигиена мына ушул өздүк гигиенаны сактабагандыктан мектеп бала бакчалар айрым учурларда ушул балдардын арасындагы оорулардын очогу болот экен ошондуктан бул өздүк гигиенаны сактоо боюнча бүгүн сиздер менен сөз кылуу үчүн студиябызга чакырдык анда биринчи суроом эле ушул балдардын өздүк гигиенаны сактоо боюнча маалымдуулугун арттыруу аларды өздүк гигиенаы гигиенаны сактоого үйрөтүү боюнча кандай иш алып барып атасыздар бул багытта сөздү жылдызкан эже сиз баштап берсеңиз рахмат бул боюнча тазалыкты тазалык жөнүндө ден соолук тууралуу деги эле ушул мына жугуштуу оорулар жугуштуу эмес оорулар тууралуу көптөгөн эле маалыматтар байма бай берилип турат себеби бул ден соолуктун өзү актуалдуу маселе болгондуктан аны кароо аны аздектөө дагы актуалдуу болуп эсептелинет айта кете турган болсок бул тууралуу мисалы үчүн ушул өздүк гигиена жөнүндө көптөгөн тарбиялык сааттар семинарлар дебаттар тренингдер өтүлүп турат семинар тренингдер болуп өтөт окуучулар ушул аябай кызыгуу менен ушул нерсени кабыл алып ай эже ушундай тууралуу жакшы экен жакшы маалымат айтып атасыз биз көрсө муну билбейт экенбиз муну этибарга албайт экенбиз сонун мыкты тема дагы өтөсүзбү деп турат анткени бул теманын актуалдуугу өзү өзү айтып тургандай эле бул биз ден соолуксуз эч кайда бир дагы кадам баспайбыз да анан ушул балдардын жанакы өздүк гигиена боюнча маалымдуун арттырууда мектепте дагы мисалы кандай тарбиялык сааттар кандай багытта дагы алардын маалымдуулугун арттырасыздар рахмат микрофонду өзүңүзгө тартып алыңыз рахмат балдардын өздүк гигиеналарын арттыруу максатында бизде мектепте жума сайын бир күндөн сөзсүз түрдө ар бир класс жетекчиси тарбиялык сааттарды өтүп турат бир эле класс жетекчиге таштап койбостон бул жерде биз атайын ошол мектептен атайын жети адамдан кишиден турган мугалимдерди дагы бөлүп бергенбиз булар сабактарына катышып ошол ысык тамакка киргенде балдарыбыз ошол балдардын өздүк гигиеналарын таза өзү ар бир киргенде чыкканда ошол суу түтүкчөлөрүнөн колдорун самындап жууп анан тамактанууларга шарттары бардығы боюнча түзүлгөн бизде негизи ушул жугуштуу оорулардын алдын алууда өздүк гигиенаны сактоо керек деп аларды ә, малым маалымат берип миң айтканыбыз мен менен эми бала да мындай жакшы көңүл койбой аны аткарбай калган учурлар дагы болот анан ушул мекепт мектептеги өздүк гигиенаны кантип көзөмөлдөйсүздөр мектепте эми балдарга биз айтканыбыз толук жеткирүү үчүн биз булар боюнча сөзсүз түрдө ата энелер менен чогуу иш алып барабыз ошол боюнча биздин мектепте ата энелер мектебин дайыма ушул тарбиялык сааттарда ата энелерибиз келишет ошондо ата энелерге дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп балдарга эрежелери боюнча ата энелерге түшүндүрүп айтып беребиз анан балдар ошол өздүк гигиенасын туура таза сактоо үчүн ар бир ата энелер үйдөн балдарына кайнатылган сууларды берип ошол кайнатылган суу алып келишет балдар mm -hmm, mm -hmm. анан мисалы көзөмөл буга чейин биздин маалыматыбыз бар ушул окуучулар дагы окуучуларды көзөмөлдөйт атайын түзүлгөн булар жанакы дежурство деп коебу ошондой андан кийин ошол жанакы тырмактарын текшерип кийимдерин текшерип тазалыгын текшерип турчу бул окуучулар да жүргүзөт да бул жумуштуы ооба булар сөзсүз түрдө жүргүзүлөт ар бир жума сайын бир жумадан ар бир класстарга дежурство түзүлөт бул жерде класс жетекчи өзүнөн үчтөн команда түзүп окуучулар Оқушылар мен күнүгі күнігі 1 бир биринчи саатта булардын балдарын тазалықтарын, тырмақтарын, оқу оқу формаларын баардыгын текшерип көзөмөлдөп алар үчүн атайын журналдар түзүлүп жазып текшерилип турат мектептерде азыркы учурда ошол ысык тамак берилет э окуучуларга ошол эми өздүк гигиена дегенде биринчи эле кезекте кол жуу эсибизге келет да ушул тамактанаар алдында айрыкча ажатканадан чыкканда дегендей ушул ысык тамакка кирип баратканда окуучулардын колдорун жууганга шарттарыбыз азыркы учурда жетиштүүбү шаардагы мектептерде ооба толук кандуу жетиштүү деп айта алам мурда бизде ошол сегиз кол жуугуч болгон болсо азыр дагы төрт кол жуугуч кошулду бул жерде ошол ысык суусу менен дайыма камсыз болуп анан жанына ошол баягы суюк самынды коюп кургаткычтар менен электрический баягы кургаткычтар менен азыр орнотулган мектепте Ә, толук кандуу өле шарт бар ошону эле көзөмөлдөп эле биздин эле милдет ошол шарт турат ошол шартка шартты колдонуп шарт бар жерде ошол шарттын өзүн колдонуп туура жууп туура балдарды ошол багыттасак деген алдыбызда ошол маселе эле ошол баланы качан көзөмөлсүз калтырсаң эле ал ошо үйдө болбосун мектепте болбосун ал сенин шартыңа дагы карабайт экен ошол неме көзөмөлсүз калган бала сөзсүз эле ошол гигиенасын сактабайт аны отуру ар бир повторение мать учение деп орустар айткандай ошол ар бир немеде ошол сөзсүз түрдө колду жууп кир колуңду дагы эрежеге талапка ылайык жуу дегенди биз сөзсүз бул мугалим сөзсүз түрдө айтып ошону көзөмөлдөп ошо тамакка алып киргенде ар бир класс жетекчи карап туруусу өтө маанилүү бул сиздердин жана ленин орто мектебинде ушундай шарттар бар э окуучулардын санына жараша шарттар түзүлгөн анан ушул талапка ылайык ичүүчү суунун жоктугу да ушул балдар арасындагы жугуштуу ооруларга өбөлгө болот экен да бул багытта шарттарыбыз кандай ичүүчү суу менен камсыздай алабызбы балдарды рахмат биздин мектепте негизинен эки корпуста тең сиз азыр айтып өткөндөй ысык суу барбы деп сурап атпайсызбы ысык суу эки корпуста тең атайын талапка жооп берчү кол сук суюк самындар баары камсыз болгон анан ар бир классыбызда өзүбүздүн термостар бар кайнатылган сууну өз убагында алып каалаган убагында алып ичип жана ошондой эле ар бир окуучубуз өздөрү термоска кайнатылган сууну көтөрүп келишет жана ошондой эле таза суу менен камсыздалган мектептерде таза суу бар ошо термостор бар бирок ошону пайдаланып колдонууда дагы бул баякы бир жолу колдонуучу идиштер коюлабы же кандай кылсак бул балдарга мындай ыңгайлуу болот да же болбосо балдардын өзү менен кошо алып келген эле талапка туура келеби мектептерде бардыгы шарттар түзүлүп коюлган биздин мектептерде дагы бар ошол фильтрленген суу чыгат бул жерден бирок ошондой болсо дагы бул жерде эми сабак учурунда танапис учурунда беш эле минут болот балдар ар кандай учурда суу сасышы мүмкүн ошондуктан биз ата энелерге гана түшүндүрүү иштерин жакшылап түшүндүрүп үйүнөн гана кайнатылган суу алып келдиртебиз ошол туура болот го деп ойлойм ар бир окуучу з ар бир окуучу өзү менен кошо алып келишеттир бул жерде сага гүлбара кесиптешиме кошумча айтып кетким келип турат биз мектепте канчалык ошол гигиенаны өздүк гигиенаны сактоо боюнча эрежелерди үйрөтпөйлү аларды айтпайлы аларды кайталабайлы бирок ошол ата эне менен тыгыз иштешмейинче бул эч качан ишке ашпайт бул өзүнүн натыйжасын өз жемишин бере албайт деп айтмакчымын анткени баякы бизде бала алты саат жети саат эле биздин колубузда болот калганы учурда баардыгында ата энесинде болот анан бала деген кандай бала үйдөгү жасаган нерсесин толук түрдө мектепке келип кайталайт да бала үйдө үйрөнгөн болсо ошол нерсеге адат айланган болсо мектепте дагы ошонусун жасайт сөзсүз ошо ажатканага барып келгенден кийин колду жуу анан биз ажатканага качан барды аны билбей калышыбыз мүмкүн бирок үйдө ата эне көзөмөлдөгөндө ата эне менен жашаганда ата эне ә, баласын толук кандуу ошол ә, көзөмөлгө алып ә, мисалы үчүн айтышы мүмкүн ә, мына сен балам барып келдиң кел экөөбүз чогуу колду жууйлу анан талапка ылайык эметели ә, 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 деп турупчу анан бизде мектепте дагы мисалы үчүн мына өзүбүздүн колдорубузду көрүп мисалы биология сабагында биологдор өздөрүнүн сабактарында дагы ушул микроскопко колун көрүп андагы болгон тырмактын астындагы кирлерди ошолор дагы толук көрө алса бул дагы балага ошону көрүп туруп деле баягы жуубай жегенден ошол көз алдына келип турганда ошол дагы чоң сабак болот деп ойлойм анан бул боюнча дагы мисалы үчүн эмелерден келип өз тийиштүү жерлерден үй бүлө жана ден соолукту коргоо баякы гсв бир гсв эки деп азыр бар эмеспи ошо цсмдерден же болбосо санэпидемстанциядан келип ушулар боюнча дагы бизге балдар менен жолугушуулар өтүп турат байма бай семинарларды алар дагы ошол менен тыгыз иштешебиз келип бул боюнча айтылып турат эми айтылат делет сабактар өтүлөт ошол сабакты деле балага мисалы үчүн бүгүн өтүп эртең аны кайталабасаң ал дагы эле баягы өзүнүн жемишин бербей калышы мүмкүн ошон үчүн көргөнүбүздү билгенибизди мына үйрөнгөнүбүздү келгиле балдар ошону аткаралы иш жүзүнө практика катары аткаралы деп туруп балага сиңдиргенибизде гана ошол өз натыйжасын берет да анан ушу ата энелер менен дагы иш алып баруу керек деп жогоруда өзүңүздөр белгиледиңиздер ата энелер менен бул багытта жолугушуулар чогулуштар өтүп турабы дегендей ооба бизде ата энелер мектеби түзүлүп турат бул ата энелер боюнча жолугушуулар сөзсүз түрдө болот келишет мектепке бала ата энелер буларга айтылып турат жеткиребиз баардыгы боюнча болуп турат алардын дагы бул нерседе ушу өз баласынын өздүк гигиенаны сактоосунда оорулардан оолак болуусунда өздөрүнүн жоопкерчилиги милдеттери жөнүндө демек айтып турасыздар айтып турабыз анан ушул мисалы кече кышында сасык тумоо бүт эле биздин өлкө аймагында өтө курч кармады ошо ошондо баардык мектептер онлайн окууга өтүштү да бул аракет ошол мектептер дагы жугуштуу оорулардын очогу экенинин дагы бир далили десек болот да ушундай оорулар учурунда абалды кантип көзөмөлдөйсүздөр бул учурда эми онлайн болгон учурда биз ошол сабактарыбызды беребиз анан сабактарыбызды кадимкидей эле адаттагыдай эле жок онлайн форматта өтөбүз анан бирок баягы сабак өткөндө сабак менен кошо бир жумада бир бизде тарбиялык саат деген дагы расписание боюнча коюлат анан ушул тарбиялык сааттарда именно ден соолук деп туруп бир жылда он жолу ден соолук боюнча сабак өтүлөт негизи ушул адаттагыдай эле ушул мезгилде айрыкча курч күчөп турган мезгилде бул боюнча биз дагы түшүндүрүү иштерин жасап онлайн форматта болсо деле өзүбүздүн слайдтарыбыз аркылуу өзүбүздүн видео роликтер аркылуу балдарга жеткирип турганга аракет жасаганбыз мен айтайын дегеним ушул онлайн окууга тараганга чейин аябай күчөдү го мектептерде мисалы ушул учурда мектептерде жугуштуу оорулар күчөгөн учурда мектепте кырдаалды кантип көзөмөлдөйсүздөр да мисалы үчүн балдарга бет кап тагынасызбы бу боюнчабы ошол жөнүндө айтып берсеңиздер бул боюнча биринчи эле кезекте биз балдарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп андан сырткары масочный режимге бат эле өткөргөнбүз алдын алуу боюнча жакшы анан ошул ковид боюнча учурда эми кыргызстанда эпид кырдаал туруктуу салыштырмалуу мурдагы эки миң он тогуз жыйырманчы жылдарга салыштырмалуу туруктуу дейли бирок оору дагы эле бар да арабызда улам тийиштүү мамлекеттик органдар ушул оорунун жаңы учурлары боюнча маалымат берип атышат оору демек арабызда бул боюнча окуучулардын маалыматы кандай э мисалы бир убакта аябай ушул тазалыкты жанагы пандемия шартында аябай тазалыкты сактап жугуштуу оорулар дагы кескин кыскарды эле го азыркы учурда бул боюнча окуучулардын мамилеси кандай маалыматы кандай болуп атат эми ошол мезгилде ошол мезгилди эске салдың эми ошол мезгилди эске салгандыгыңа байланыштуу айтып койсом ашыкча болбос деле бизге 2020 миң ә, топ зыяндарды алып келді деген менен ошол зыяндар менен кошо пайда нерсени дагы алып келди анткени биз ушул бұл мезгилге чейин ден соолук ден соолуктун кадырына жете баштадык тазалыктын ә, маанилүүлүгүн сезе баштадык ә, ә, себеби биз ушул элементарный эле бул кол жуу деген нерсени биз эч качан этибарга албай эле колубузду ары бери эле чайкап коюп эле басып кетчүбүз эми ошонун өзүнүн ага чейин деле ошол кол жуунун эрежеси боюнча деген сөз боюнча билип биз бул боюнча өзүбүз немет элек бирок жасаганга анча маани бербейт элек эч кимибиз мына баткен шаары баардык жалпы эле кыргызстан боюнча ковид бизге эмнени үйрөттү ошол эмнеси менен бизге жакшы жыйынтыгыны берди биз чындап кол жуунун эрежесин колду кантип жууганда кол аркылуу кандай ушул вирустардын келип чыгышы адамдын организмине ушул кирип кетиши актуалдуу болду биз чындап кол жууганды үйрөндүк таза болууну үйрөндүк десем жаңылышпайм эми ага чейин деле мындай таза эмес жашоодо жашап атканбыз дегенден алысмын бирок чындап маани берип эрежеси боюнча өзүнүн инструкциясы боюнча жууну маанилүүлүгүн актуалдуулугун биз ошондо гана сездик да туура анан ушул тазалыкты сактоону жеткирүүнүн жолдорун издөө да маанилүү экен да мисалы окуучуларга оюндар аркылуу э оюн зооктор театрлаштырылган көрүнүштөр аркылуу ырлар менен көңүл ачуу менен бирге ошул маалыматты мындай маанилүү маалыматты эстеп калышына жардам берет экен да ушул иш чараларчы ушул багытта дагы балдардын өздүк гигиенага гигиена боюнча маалымдуулугун жогорулатуу боюнча кандай иш чараларды өткөрөсүздөр мектептерде иш чаралар эле эми азыр биз айтып кеткен ушул тарбиялык сааттарда өтүлөт андан башка ошол баягы дене мүчөсү мындай колдорубуздун организмибиздин ушул органдарыбыздын таза болуштугун максатында спорттук иш чараларды өткөрөбүз баягы сергек жашоо ураан астында ушундай иш чараларды мисалы үчүн футбол же болбосо волейбол ушундай немелер өткөрүлөт спорттук иш чаралар анан бул боюнча жөн эле окуучуларга ганатк өткөрбөстөн баягы байкем эжем жана мен биз баардыгыбыз бирдиктүү үй бүлө деген сыяктуу ушундай спорттук иш чараларга баардыгына ушул үй бүлө мүчөлөрү менен баардыгы менен ушул немелерди конкурстарды өткөрүү аркылуу ушул мындай иш чараларды өткөрөбүз кошумчалай кетсеңиздер болот ошол бизде дагы мектепте ушул дене тарбия ден соолукка табылгысдары дегендей дене тарбия сабагында бир эле окуучуларга э атайын мектеп жамаатыбыздан төрт бирикме бар ошол мұғалімдер қатарына төрт бирикме ай сайын спорттық мелдештерди волейбол өткөрүлүп турат анан окуучуларга волейбол футболдук спорттук оюндар анан 8 март аялдардын эл аралык майрамына карата апам жана биз деген темада биз ата энелер апалар жана окуучулар менен биргеликте спорттук мелдештерди өткөздүк жакшы анан ушул өздүк тазалыкты сактоодо чачка кам көрүү даг аябай маанилүү да мисалы балдар арасында жанакындай оорулар чыгып кээ бир билим берүү мекемелери жабылган учурлар да болду өзүңүздөр маалыматыңыздар болсо керек жана балдардын башынан бит чыгып башка болуп бала бакчалар да жабылган учурлар болду эмеспи бул багытта азыркы учурда абалыбыз кандай ушундай даы текшерүүлөр жүрүп турабы балдарды уайтсаңыз бул боюнча ошол мурда бир жылда бир окуучуларды ар бир мектепте ошол биргелешкен ушул немелердин медиктердин жардамы менен медиктер өздөрү келип неме мектептерге келип ушул баягы медициналык кароодон өтүшөт да ар бир окуучу ошол учурда сен туура айтып атасың бир үч төрт жыл илгери ушул аябай бит деген педикулез көбөйүп кеткен болчу Бұл деген сөз ушуну баягы бизде шаарыбызда эки гана мамлекеттик бала бакча бар болгондугуна байланыштуу ал жерде ар бир тайпаларда жетміштен бала тарбияланчу да эми ошондон ичинде ошол жерде мисалы инилеринен сиңдилеринен жугузуп келишет анан бир бөлмөдө алар жатат эмеспи байкелери эжелери бирге ошол учурда жугузуп келген учурлар болгон анан бул боюнча биз өзүбүз ушундай ушуларга каршы күрөшүү мисалы үчүн баягы азыр заманыбыз жетишкен өнүккөн заманда мына аптекаларда баардык эле аптекаларда ушундай бедикулезго каршы шампуньдар бар препараттар бар дегендей ошолордун жардамы менен жоқ кылгандын әрекетінде бұзанан анан быйылкы текшерүүдө ушул нерсе ә, дээрлик жокко эсе болуп өліп текшергенде ушундай жакшы результатка жеттик да жакшы эми сиздер педагог болгондон кийин ошол окуучулардын тазалыгы өздүк гигиенасы ден соолугу эле эмес алардын коопсуздугу боюнча дагы көзөмөлдөйсүздөр иш алып барасыздар э мисалы ушундай учурларга кабылган балдар мындай депрессияларга учурашы мүмкүн анан өзгөчө мына ата энеси алыста миграцияда жүргөн балдар каралбай калып э жакындары тарабынан ушундай учурлар болгон жокпу алардын мигранттардын балдарына кандай карап атасыздар кандай иш алып барып атасыздар бул жак жаатта дегендей бизде көбүнчө ошол миграция балдарга ошондой ден соолуг сабак учурунда ошондойго кабылып калган учурда биз сөзсүз түрдө аларды кимдин карамагында биринчи түрдө сос педагогтор ошону изилдеп чыгабыз ошол окуучунун класс жетекчиси айтат маалымдамасы боюнча кимдин карамагында калган булар боюнча биздин соцпедагогтор өзүбүздү баардыгынан анализ алып алганбыз ошол боюнча кимдин карамагында калса ошолорго сөзсүз түрдө байланышабыз ошондон кийин баланын диагнозу боюнча айтабыз алгачкы жардамды биз көрсөтүп турабыз ага чейин ошол үйүнөн чоң эне тайаталарын чакырып баланы жөнөткөнгө чейин бизде ар бир класстарда аптечкалар түзүлгөн градустиктер бар мына ошолор менен биз өзүбүз текшерип баланын ден, дене табын карайбыз анан тез жардам үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна айтабыз абалына жараша иш кылып турабыз абалына жараша иш кылып турабыз анан мектептерде жанагы кыздар кеңеши деген болчу да азыр деле болсо керек өзгөчө мына өспүрүм курактагы кыздарда жанакы аыз гигиенасы деген маселелер бар э кээ бир ата энелер ушо ой кээ бир кыздар уялып апасына айта албаган учурлар болот дагы өзүнчө ушул организмде болгон кубулуштардан улам мындай депрессияга учураган учурлар болот э кыздар арасында алар менен бул багытта кандай иш алып барасыздар ушул кыздар кеңешинде эмне маселелер каралат кандай маалыматтарды бересиздер дегендей кыздар кеңешин өтүп турат бизде алардын дагы өзүнүн пландары менен өзүнүн темалары менен өтүшөт бир айда айына бир жолу өтүп турат кыздар кеңеши анан көбүнчө сен айткан ошол өздүк гигиена тазалык анан кийин кыздардын ошол өзүң айткандай айыз темасына арналат анан бул боюнча кече жакынкы эле акыркы тема боюнча биз ушул баягы немене чымчыкты сойсо даг касап сойсун дейт го ошол сыяктуу эле неменин врач гинекологдун өзү менен чакырып келип жолугушуу уюштурдук негизи бизде мектепте мед бар ошол мед айым дагын өзүнүн ушул нерселерине балдардын ошо кимге ә, температура чыгат же болбосо кандай болот ошо алгачкы жардамды бизге азыр сал бир аз жеңилдеп болуп атат ал деген ошол мектепте эки үч жылдан бері ушул мед иштеп жатат ошол мед арқылы, аркылуу бизге мед болып, көпүрө болуп ә, ушул немени акушер гинекологду бизге камсыз кылып бере алды кыздардын ошол как айыз жөнүндө эрте тұру туруу эрте боюна бүтүү анын ошол кесепеттери жөнүндө аябай сонун айтып берди бизге дагы караганда дагы жакшы кылып ал адис да кандай болсо дагы адис экен өзү ушунчалык жакшынака кылып балдарга кыздарга түшүндүрүп берди анан өзүбүз дагы бул боюнча ушул курактык психология деп бизде бар соцпедагогдордун биз эң маанилүү тема биз ушол курагына жараша балдар менен иш алып барабыз анан ушул кыздарда именно ошол роликтерди көрсөтүп курактык психология алар дагы тулку боюнда дене мүчөсүндөгү өзгөрүүлөр тууралуу ушул өспүрүм курактагы бул боюнча ушинтип айтып бердик анан кайсыны кандай дагын көптөгөн суроолоруну түшүнбөгөн дагы адис чече турган суроолор пайда болуп калышы мүмкүн деген таризде ошол адисти камсыз кылып берип адис менен биргеликте өттүк жакшы көбүнчө ошол үйдө апаларына эжелерине айта албаган окуучулар да кездешет булар боюнча биз ошол мектепте кыздар кеңештен эжекеси экөөбүз чогуу бул окуучулар менен сүйлөшөбүз анан ошолорднун ичинде дагы ар кандай окуучу бар кээ бир окуучу ичиндеги сырын айта албай жекече сүйлөшкүсү келет алар менен жекече сүйлөшөбүз же болбосо анонимдүү булар жазып беришет жекече сүйлөшүп туруп чечилет мындай маселелерд рахмат көрсөтүүбүздүн соңунда сиздерге эркин микрофон берсем ошол балдардын өздүк гигиенасын сактоодо мектептеги тазалыкты камсыз кылууда ата энелерге айта турган сөзүңүздөр болсо ата энелердин жоопкерчилиги милдеттери жөнүндө дагы айтайын деген өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздер болсо айтып алсаңыздар болот жогоруда өзүңүздөр айткандай ушул маселени чечүүдө мектеп мугалимдер окуучу ата эне баарыбыз биргеликте ушул маселени мындай жакшы колго алсак болот деп белгилеп өттүңүздөр анда сиздерге эркин микрофон мен учурдан пайдаланып ушул ата энелерге кайрылып кетмекчимин ушул ата энелер үйдө балдарын тазалык боюнча дагы дагы айтып ошол качан пандемия жаралганда же качан оору пайда болсо анан кийин биз ооруну ооруп калгандан көрө аны алдын алууга болгон иш чаралар алдын алынган нерсе жакшыраак эффективдүүрөөк болуш үчүн ушул ә, ата энелерге дагы да болсо бул тема эч качан эскирбейт өзүнүн актуалдуулугун жоготпойт анткени ден соолук деген дайыма бул баалуу биздин адамдын эң бир ә, баалуулуктарына киргенден кір, кийин буну анга көрүлгөн чаралар ә, дагы эскербейт демекчимин ата энелер ошо чарчабастан арыбастан талбастан балдарын ушул немеге тазалыкка ыймандуулукка анан ушул немеге ачыктыкка дагы да болсо ачыктыкка деп кетмекчимин ушул ачыктыкка тарбиялап балдар менен ачык түз дос катарында ушундай сырдашып дос катарында баарлашууну күчөтсө деген ойдомун да жекей эле бул жерде адамдар балдарыбыздын колун кийген азын жуу санындай эле дей бербестен ата энелерге дагы кошумча кайрылып кетсек бул жерде балдардын ошол кийген кийимдерин таза жууп баштарын жума сайын ошол бизде беш күндүк окуу болот ошол ар бир жумада ата энелер ошол жуунтуп тазалантып кийимдерин сөзсүз түрдө таза жуунтуп кийинтип жөнөтүп турса ошол дагы ата энелерге кеңешим болмок кошумчалап кетсеңер болот силер эжекелерим айтмакчы деги эле ден соолук эле бул мектепте гана көйгөй болбостон бул тарбия илим билим баардыгы ата эне үй бүлөдөн биринчи кезекте баланын тарбиялоосуна ден соолугуна кам көрүү бул ата энеден башталат ошондуктан ата энелерге кайрылып кетсек ушул окууга деги эле ден соолуктун баардыгына үйдөн жакшы тарбия беришсе деп эсептейм рахмат чоң анда урматтуу радио угуучулар жана биздин ютуб каналыбыздын көрүүчүсү ачык микрофон түз берүүсүн жыйынтыктайбыз жогоруда биз окуучулардын тазалыгы көзөмөлдөбү деген суроонун тегерегинде сөз кылдык студиябызда бүгүн конокто шаардагы орто мектептердин соц педагогдору жылдызкан апызали кызы гүлбара эргешова жана айке орозовалар болду бул берүүбүз юнисеф уюмунун колдоосу менен баткен облусунда ишке ашып жаткан балдардын жана аялдардын коопсуздугун аттыгынкамсыз кылуу долбоорнун алкагында даярдалды берүүнү мен чолпон бердикулова алып бардым кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта болуңуздар